Ош облусунун Ноокат районунда Кыргыз Республикасынын туңгуч премьер министри Насирдин Исановдун 80 жылдыгы жана Улуу Ата Мекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгына арналган кыргыз күрөшү боюнча эл аралык турнир уюштурулду. Мелдешке өлкөнүн жети дубанынан чогулган командалар, Өзбекстан, Казакстан жана Тажикстан мамлекетинен балбандар келишти. Чоң палвандарыны, дүйнө чемпион палвандарыны чакыруу менен алып келдик. Азыр мына көрөсүңөр, Өзбекстандын палвандары дагы Кыргызстандын палвандары менен мына эл аралык деңгээлде күрөш өтүп атат. Бүгүн ойлойм, келген конокторубуз, келген меймандарыбыз аябастан бир чоң бир мындай ийгиликке жетет. Күрөшүүгө болду. Эй! Спорттук иш чарага Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, демилгени көтөргөн депутат Жусупбек Коргонбай уулу жана анын кесиптештери, жергиликтүү бийлик катышты. Ноокат жергесинин тургундары жана коноктор! Ноокат кыргызга Уркуя Салиева, Төрөбай Кулатов, Насирдин Исанов сыяктуу асыл инсандарды берген. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын туңгуч премьер министри Насирдин Исановдун 80 жылдык мааракесине арналган күрөш боюнча эл аралык мелдештин өтүп жатышы менен куттуктайм. Бүгүн күчтүн күчтүүсү жеңсин! Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктайм. Жылда салттуу болгон Жеңиш күнүнө арналган жана быйылкы жылы урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин указы менен эң биринчи мамлекетибизде туңгуч премьер министрибиз Насирдин Исановдун 80 жылдыгына арналган турнирге куш келипсиздер. Ата бабадан бери келе жаткан улуттук күрөшкө 600гө жакын балбан чакыртылып, анын ичинен 16 команда тандалып алынып, алар биринчи, экинчи, үчүнчү орун үчүн ат салышышты. Байге фонду 1 миллион сомду түзүп, мындан сырткары үч автоунаа коюлган. Алыш күрөштүн түпкү тамыры сайыл күрөш болот, ушул жерден алынган. Бирок ошонго байланыштуу бул жерде сайыл күрөштө акчанын саны жок, каалаганын коет, 100 долларлап, 200лөрлөп. Ошол биздин протоколдогулар туруп турушат, берише берет, мунун саны жок. Сейил күрөш, кыргыз күрөш деп коет. Анда весовой категориясы деле жок. Ким күчтүүсү болсо, ошол утуп кете турган күрөш. Бул социалдык, экономикалык мындай элдин маанайын көтөрүү максатында ачыгында ошону өзүм аракет кылып, команда менен колго алып, ушул жерде мына сиздер көрүп турган оюн болуп атат. Анан ошол акамдын 80 жылдыгына арнап, ошонун арбайын сыйлап, ошо Жусуп Коргонбай уулу өзүнүн демөөрчүлүгү менен ушундай жакшы иштерди кылып атат. Рахмат, өмүрлөрү узун болуп, бала чакалары менен тынч болсун. Болду, кармашчы. Давай, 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 давай. Кыргыздын байыркы күрөшүн Ноокат районунун Сахаба эс алуу жайында өткөрүү салтка айланган иш чара. Бул майданда ата бабалар кызуу күрөш көргөзүп, көрөрмандардын саны жыл өткөн сайын көбөйүп келүүдө. Бүгүнкү спорттук иш чарада да көрүүчүлөрдүн саны 40 миңге чамалап, кечке чейин балбандарды сүрөп отурушту. Биздин союз мезгилиндегидей эле майрам болуп атат. Бул майрамда көп жаштар, жаш жигиттер, кыздар, азыркы чоңдордун көбү билбей калды. Бул 90-жылга чейин ушундай мааракелер болчу. Бул жерде аябай көп палбандар күрөшкөн. Ошонун арасында ушул жерден кадыр бар калган азыркы судья Малик палбан Осмонов, көп жолку депутат Баяман палбан Эркинбаевдер ушул жерде күрөшүп, мен сүрөп турчу элем. Өтө сонун өтүп атат. Насирдин Исановичтин 80 жылдыгына карата, ушул жеңиштин 78 жылдыгына карата Жусуп Коргонбай уулу өтө ошо элдин башын бириктирип, жакшы, маанай жакшы. Сахабада чоң күрөш болуп жатат. Муну уюштурган Коргонбай уулу Жусупбек депутатыбыз. Бул оюндун негизги максаты элди ынтымакчылыкка чакыруу, элдин ар дайым биримдикте болушуна чакыруу болуп жатат. Белгилей кетсек, Насирдин Исанов 1943-жылы 7-ноябрда Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Көк Бел айылында туулган. Ал Кыргызстандагы алгачкы премьер министр, мамлекеттик ишмер. 1991-жылы 29-ноябрда Ош — Жалал Абад унаа жолунда авто кырсыктан көз жумган. Асель Сыдыкова, Шахрух Иминжанов, Регион телеканалы, Ноокат району.